Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу кыргызстандыктар, кымбаттуу калайык калкым, ардактуу ата журт. Сиздерге түз эфирден бүгүнкү кайрылуумдун себеби Кумтөр алтын кени Кыргызстандын толук ээлигине биротоло кайтарылганын кыргыз элине жана жалпы дүйнөлүк коомчулукка жарыялаймын. Центера менен болгон талаш тартышты чечүү жана жөнгө салуу тууралуу келишимге жаңы эле кол коюлду. Биз эң чоң улуттук байлыгыбыз Кумтөр кенинин Кыргызстанга толук жана биротоло өтүшүн камсыздай алдык. Ошентип, Кумтөр кени толугу менен Кыргызстандын энчисине өттү. Бүгүнкү күндү өлкөбүздүн тарыхындагы чыныгы бурулуш учур деп атасам, аша чапкандык болбостур. Анткени элибиз бүгүн өз тагдырына болгон жоопкерчиликти өз колуна алды. Улуттук кызыкчылыкты коргоо деген дал ушундай болушу керек. Мен жалпыңарды, бүткүл элибизди бул жетишкендигибиз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Эмесе, мен сиздерге макулдашуунун негизги жоболору жөнүндө айтып берейин. Мындан ары Кумтөр кени толугу менен Кыргызстанга таандык. Башкача айтканда, Кумтөр Gold Company ишканасынын 100% акциясы республикабызга тиешелүү. Биз кенди өткөн жылдын май айында ага тышкы башкарууну киргизген күндөн тартып эсептелишине жетиштик. Демек, 2021 жылдын 15 майынан берки бардык таза кирешелер, тагыраак айтканда 323 миллион АКШ долларынан ашык каражат биздин менчик экендигин расмий түрдө таанытканга мажбурладык. Мындан тышкары, Центера бизге өткөн жылдын 3 кварталы үчүн дивидендтерди төлөп бермей болду. Анын көлөмү болжол менен 11 миллион АКШ долларын түзөт. Дагы бир жетишкендик. Центера кыргыз тарапка 50 миллион АКШ доллар өлчөмүндөгү бир жолку төлөмдү да төлөп берет. Буга да жетиштик. Биз Кумтөр кенин рекультивациялоо фондуна карата көзөмөлдү толук өзүбүзгө кайтарып алдык. Бизге 53 миллион доллар келет. Бул каражат мурда Лондон банкынын трасттык эсебинде сакталып келген. Центера 2021 жылдын май айындагы алтындын партиясы үчүн алар алып кете албай калган 29 миллион долларды төлөп берүү боюнча койгон талабынан баш тартты. Центера АКШда, Швецияда жана Канадада кыргыз тарапка каршы козголгон бардык соттук териштирүүлөрдү жана дооматтарды токтотмой болду. Ал эми Кыргыз алтын ачык акционердик коому Центерадагы 26% үлүшүн өзүнө өткөрүп алат. Ошол эле учурда Центера аталган акциялар пакетине укуктарды өткөрүп берүүгө байланыштуу Канаданын мыйзамдарына ылайык бардык салык төлөмдөрүн өз эсебинен жабат. Биз кыргыз тараптагы Центерага каршы козголгон бардык соттук жана башка иштерди, дооматтарды токтотобуз. Ушундай шарттарды макулдашууга жетишүү оңой олтоң болгон жок. Анын ар бир пункту боюнча чечим кабыл алуу 1 жылга жакын убактыбызды алды. Урматтуу кыргызстандыктар, азыркы дүйнөлүк курч кырдаалды жана өзүбүздүн абалыбызды эске алсак, жетишилген келишимдин шарттары бирден бир оптималдуу жана биздин пайдабызга Кыргызстандын мамлекеттик жана улуттук кызыкчылыгына чечилгендигине ишендире аламын. Соттук процесстер жана эл аралык арбитраж узак жылдарга созулуп кетерин билесиздер. Мындан да жакшы шарттарга жетишүү үчүн биз бери дегенде дагы 5 жыл убактыбызды 10 миллиондогон доллар каражатыбызды коротмокпуз. Же болбосо 7-8 жылга созулуп тура бермек. Биздин пайдабызга мындан да оң чечимдердин кабыл алынышына кепилдик жок эле. Бирок биз ал арада көптү жоготуп, убакыттан уттурмакпыз. Созулуп кетсе, ири инвест долбоорлордон куру калмакпыз. Арбитраждык соттук процесстер бүтмөйүнчө инвесторлордун ишеними солгундап,
республикага сырттан финансылык каражаттарды тартуу ооруламок, өлкөгө тыйын дагы, товар дагы келбей кала турган коркунучка кептелмекпиз. Сүйлөшүүлөр абдан оор болду. Ошого карабастан биз эң башынан тартып мамлекеттин, улуттун кызыкчылыгын коргоо үчүн бекем турдук. Өзүбүздүн позициябызды чечкиндүү түрдө коргодук. Башында бизди эл аралык коомчулукка жапайы баскынчы катары көрсөтүүгө аракеттер болду. Андан кийин да бизге өтө келишкис талаптарды коюшту. Биз баарына чыдадык, бекем турдук. Биз үчүн маанилүүсү Кыргызстандын жана кыргыз элинин кызыкчылыгы эле. Акырында эң баштапкы сүйлөшүп жаткан позицияларды түп тамырынан өзгөртүүгө жетише алдык. Өлкөбүз үчүн бүгүнкү учурга ылайыктуу, максималдуу түрдөгү пайдалуу жыйынтыктарга жетише алдык деп дагы бир ирет ишенимдүү түрдө айта алабыз. Биздин чечим эл аралык арбитраждык боюнча дүйнөдөгү эң мыкты юристтердин колдоосуна негизделди жана алардын бизге берген кеңеши да ушундай болду. Биздин пайдабыз дегенимди өзүңүздөр баалап, таразалап көрүңүздөр. Эгерде буга чейин биз жыл сайын дивидендтердин символикалуу көлөмдөрүн гана алып келсек, тактап айтканда 20 жылдын ичинде жалпысынан 85 миллион доллардын тегерегинде дивиденд алып келсек, өткөн жылдын 7 айында эле 323 миллион доллар таза кирешеге ээ болдук. Быйыл буюрса 500 миллион долларга чейин алабыз деп турабыз. Кум төргени бүгүнкү күндө орточо эсеп менен 3 миллиард долларга бааланууда. Адистердин эсебине таянсак, жакынкы 10 жылда кумтөрдөн кеминде 5 миллиард доллар киреше алууга жетишебиз. Башкача айтканда, 160 тоннадан 200 тоннага чейин алтын казылып алынат. Бул бюджетке түздөн түз чоң пайда, колдоо десек болот. Мен тастыкталган эсептөөлөрдү гана айтып жатамын. Бирок ал жакта башка дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Азырынча алар жөнүндө кененирээк токтолбой эле турайын. Айтайын дегеним, кумтөрдүн чоң потенциалы бар жана элибизге дагы узак жылдар бою кызмат кылат. Учурда тышкы карызды кайтаруунун убактысы жетип, жылына ири өлчөмдөгү каражатты төлөөнүн мезгили келгенин билесиздер. Бүгүн белгилей кетчү жагдай, кумтөрдү көзөмөлүбүзгө алган соң, эми тышкы карызды төлөө маселесинде өзүбүздү ишенимдүү сезип, жеңилденип калдык. Биз сырттан сатып алып жаткан товарлардын буудай, шекер жана өсүмдүк майынан тартып, күйүүчү, майлоочу материалдар менен жер семирткичтерге чейин баалары кымбаттап жатканын эске алсак, жаңы эле жарыяланган шарттарда кумтөр боюнча макулдашууга жетишүүнү кечиктирбөө, учурдун талабы жана кабыл алынган чечимдерге негиз болгондугуна ынанабыз. Мамлекет башчысы катары мен чечкиндүү жана кечиктирилгис кадамдардан баш тартпаймын. Элдин жоопкерчилигин мойнума алгандан кийин создуктурууга жол бере албаймын. Урматтуу кыргызстандыктар, эми кумтөр толугу менен менчигибизге өттү. Мындан 20 жыл мурда эле болчу окуя бүгүн гана жүзөгө ашты. Бул албетте кейиштүү жана өкүнүчтүү. Бирок өткөн ишке өкүнбөйт демекчи, эл журтубузга жараткан Кудайым белек кылган байлыкты уурдагандар, тоногондор тууралуу сөз кылгым келбейт. Мен кыргыз саясатындагы басып өткөн жолумда кумтөрдүн байлыгы жөнүндө такай айтып келдим. Ал үчүн санаалаштарым, үй бүлөм менен бирге далай кыйынчылыктарды да башымдан өткөрдүм. Азыр жөнү жок эсептешип, кимдики туура же кимдики туура эмес деп акыйнек айтышып, күнөөлүүлөрдү издегенге убакыт жок. Мен калкымды алдыга карай сүрөп, илгери баштагым келет. Андыктан өткөнгө кылчактабастан алдыга карай чечкиндүү кадамдарды жасашыбыз керек. Мындай саясат өз мамлекеттүүлүгүнө эркин элге жарашат деп эсептеймин. Биздин тагдырыбыз өзүбүздүн колубузда. Кумтөр боюнча бүгүнкү чечим мамлекетибиздин өсүп өнүгүү жолундагы ири жетишкендиктердин башталышы гана.
мүмкүнчүлүктөн пайдаланып командама, сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн топко, ата мекендик жана эл аралык юристтерге жемибизди жедиртпей, сүйлөшүүлөрдү ийгиликтүү жүргүзүшкөн үчүн өзгөчө ыраазычылык билдиремин. Сиздер өлкөбүз үчүн эбегейсиз чоң кызмат кылдыңыздар. Алтын казуу ишин бир да мүнөткө үзгүлтүккө учуратпай, кенди иштетип кеткен Кумтөрдүн бүтүндөй эмгек жамааты дагы биздин жылуу сөздөрүбүзгө жана мактоого татыктуу. Сунуштаган чечимдерибизди колдоп, бекитип берген үчүн Жогорку Кеңештин депутаттарына дагы ыраазычылыкты билдиремин. Жана албетте Кумтөрдү элибизге кайтарып берүү ишинде эрким айтарылбай, кыйла жылдар бою күрөшүп келген бардык жарандарга, бардык кыргызстандыктарга чын жүрөктөн алкыш айтамын. Бүгүн биздин жалпы жеңишибиз. Урматтуу кыргызстандыктар, бардыгыңыздарды башталган ыйык Ороз айы менен куттуктаймын. Ар бир үйдө ырыскы, береке кут жана бакты таалай ыры болосун. Орозоңуздар кабыл болсун, жараткан Кыргызстаныбызды колдосун.